Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, жалпы жамаат. Мына биз күткөн 16-март да келип калды. Биз дагы азыр мына булак боло турган жерге, буюрса, жакындап калдык. Кудай кааласа, азыр барып, бүгүнкү булакты кандай өтүшүн мен сиздерге көрсөтүп беришке аракет кылам, достор. Азыр ушинтип саймалап эле жүрөбүз. Азыр Кызыл Кыштакпы, ушундай деген айыл. Короче, улак болуп аткан жерге, кудай кааласа, аз калдык. Мынакей, улакка дагы өтө жакындап калдык. Буюрса, бул жерлерге уже аттар токтоп, парковка болуп атат экен. Биз дагы да айдайбыз дальше, улак болуп аткан жерге чейин барабыз. Мынакей, улакка жетип келдик. Мына чоң КамАЗдар менен келе баштады. Улам узактан келип атса керек КамАЗдар. Ама биякта казан очоктор да турат го. Эмне экен, бесплатный экен? Канчадан? 200дөн бир порциясы жейла. Наны менен да. Болду. Канча эконом? Бирөөнү эле дедил салып бергиле. Чоң улактарда басасыңарбы? А, молодец, алла ыраазы болсун. Ачка койбойт экенсиңер да элде. Мынакей. Качан башталды улак? Эми мына биринчи сорун. А, биринчи сорун эми башталыптыр мынакей. Азыр кудай кааласа, жанына барабыз. Баштан бастырып туруп. Дагы бирди сала бергиле анда. Бирөө болот. Бирөө болобу? Машина барып келейин. Ошондо болуп. Э, келериң, мен алып турам. Мынакей, биз бияка келгичеңди, аш баш жеп, курсакты тойгозгучаңды төртүнчү салым уже салынып калыптыр. Саталдыдан Искенбай аказына коргаш каты менен мынакей Сакалдыдан Искен деген агабыздын по кличке Красавчик деген аты менен мынакей Руслан Форман төртүнчү сорундан чыкты. Рахмат, акалар, ушу. Аман келди. Кылып ынтымак улак өткөзүп атат. Ушу ынтымагыбыз үзүлбөсүн ушу. Рахмат, ушу сорун сайган келген жамаатка рахмат. Омин. Аман келди. Казанбасов Руслан Палбан мынакей, туугандар, биринчи көңгөлөктөн төртүнчү сорун алып чыкты. Азыр ылдыйкы марага алып барасың, туугандар. Ылдыйкы марага алып барып таштайсың. Бирликтен Жумалиев Алмаз акабыздан 5000 сом сорун аласың. 5000 сом сорун. 5000 сом аласың. 5000 сом. Алла деп аракетиңди жаса, палбан. Эңкей. Аппараттар жетип аткан. Ылдый таштайсың, ылдый таштайсың, ылдый. Ылдый, ылдый чыгаргыла, чыгар. Ылдый, ылдый, ылдый жеткизесиң, эй, колдоп кой. Атыңды буруп, камчыңды уруп келе бер, палбан. Айда, айда. Жеткиз, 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 жеткиз. Палбан, палбан, ташта, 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 ташта. Бакта таштаң. Бакта таштай болду. Ай, машалла, Бакыт палбан мынакей. Сорунду айтып койм, ака. Русланга жогору жактыкы. Жогору жакка 10 000 сом. Жогорку марага апарып таштайсың, 10 000 сом пул аласың, 10 000 сом. Жогорку марага апарып таштайсың, 10 000 сом пул аласың. Бакыт ака, талонду алып келдим. Бакыт ака, Муса ака эмне турат ака? Она. 10 000 сом пул аласың. Кызыл Кыргызстандан о Шерзатбай акабыздан 10 000 сом пул аласың. Жогорку марага алып барасың. Баракелде, баракелде. Бакыт палбан аман болсун, туугандар, мынакей. Бүгүнкү аламан улактын бешинчи сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Базар Коргон районуна караштуу Жерге Туралды айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Бакыт палбан. Жогору, жогору, жогору айдала, жогору. Соруну 5000 сом, мына Көгайдардан Жумалиев. Ташта, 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 ташта. Ака, ат кимдики? Ташта, негизге таштагылачы. Азыр, азыр, ака, туруп туруң. Мынакей, биздин Бакыт палбан өзүнүн аты менен, мынакей, бешинчи соруну таштады. Бакыт ака, бир жакшы дубаңызды берип кетиң, ака. Бекболсун таштады. Салам алейкум, меймандар. Ылдый жака 5000 сом. Биринчиден, заманыбыз тынч болсун, эл журт аман болсун. Мына бүгүн ушу ынтымак улаан уюштуруп, ушул жерде кылып аткан экен, ушу салым кошкон балдарга үйлөрүндө тынччылык, аманчылык, токчулук болсун. Дайым үйүндө дасторкондор жайылсын. Ушу амин. Рахмат. Мынакей, атактуу биздин роматылык Надир палбандын баласы, атактуу палбан Руслан палбандын бир тууган агасы Бакыт палбан өзүнүн атында, мына, тор аты менен 5000 сомго сорун таштады. Көгайдардан Жумалиев Алмаз акабызды 5000 сому Бакыт палбанга буйруду. Жогору таштаган мына Бекболсун палбан, машалла. Ылдыйкы марага апарасың, туугандар, ылдыйкы марага апарып таштайсың. 5000. 5000 сом пул аласың. Жонарыктан мына Осмонкулов Бекмамат досумун 5000 сомун аласың. Мынакей, биздин белгилүү палбан, легендарлуу палбан, атактуу саяпкер Улаш Айштамдын баласы Бекмамат досумун 5000 сомун аласың. Бекболсун палбан, келип койгон. Кубаныч ака, сизги. Машалла, баракелде, баракелде. Мынакей, туугандар, Бекболсун палбан аман болсун. Бүгүнкү аламан улактын алтынчы сорунун таштаган палбан Ноокен району, Маас айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Бекболсун палбан. Ай, машалла. Астындагы ат биздин Момбеков айыл өкмөтүнөн белгилүү саяпкер Кубаныч акабыздын по кличке Лазер деген аты менен, мынакей, 10 000 сомго таштады. Машалла, туугандар, атактуу Лазер менен Бекболсун палбан Кызыл Кыргызстандан Шерзат акабыздын 10 000 сому, мынакей, Бекболсун палбанга насип этти. Кел, укам, бир дубаңы берип кет, укам, а уюштуруучу топко, агаларыңа. Ассалому алейкум, туугандар, ушул тойго куш келипсиңер. Ушул той ушу Нокенин ынтымагы болуп өтүп атат. Ушу ортодо баарыбыз чогулуп, ушу Ылдый айдайсың, ылдый баардык айдайсың. туугандар ынтымакта болайлы. Ушундай тойлор көп болсун, ушундай таза жана жакшы Ылдый, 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 ылдыйлатма кичине. Ылдыйлатма кичине. Ылдый, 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 эй, ылдый ташта. Таштай бер, таштай бер, эсе, ушул жерге, ташта, ушул жерге. Таштай бер. Таштай бер. Э, таштасаң, эсе, эсептөө коебуз азыр. Э, таштай бер. Келип калган эсе байлап алган экен, таштай албай атат. Эсе эмес. Анакей, байлагандарга. Э, карап коё, калыстар болот. Ылдый ташта, болду, э, ташта. Я бисмилла. Салам алейкум. Кандай, ака? Жакшысызбы? Саламат, кандайсыңар? Рахмат. Калыстар тобу, кошо келгиле, калыстар тобу. Аны эми кашка илсе эсеп, эгер кашка илсе эсеп. Тек жипке эсеп эмес. Эсеппи? Эсеппи? Болду, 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 болду. Болду. Жогору жактыкын айтып коюң, Мусака, жогору жактыкын. Мусака, жогору жактыкын сорун айтың. 100 доллар. Э, жогору жакка 100 доллар аласың. Жогору апарып таштайсың. 100 доллар пул аласың. Анакей, зор эмес. Э, илмек менен көтөрсөңөр, ушул жерде азыр жок болот, айтып коеюн, э. 2000 сомдон саябыз. Анакей. Э, могу башка жактан келгендер айтып атат, э, нокендиктер илмегиңер таштагыла. Кимде жүрөт, э? Азамасың, азамасың. Аты ким? Уланбек. Уланбек палбан, баракелде, баракелде. Уланбек палбан аман болсун, туугандар. Мынакей, бүгүн аламан улактын жетинчи сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Ноокен районуна караштуу Достук айыл өкмөтүнүн палбаны, белгилүү палбан Уланбек палбан. Ай, машалла. Уланбек, бери кел, Уланбек. Мынакей, биздин Шайдандан Осмонкулов Бекмамат досум 5000 сом сага буйруду. Ат кимдики? Өзүңдүн атыңбы? Эмне аты? Мынакей, туугандар, астындагы ат өзүнүн аты экен, по кличке Геракл деген аты менен. Мынакей, Улан палбан экен. Сонун кылып койсун, Улан. Жогору 100 доллар. Талон алып берип койчу, 5000 сом. Ака, 5000 сом берип коюңчу. Мен силерге берген окшойт деп кыял кылып алыпмын. Талон алып берей. Азаматсың, Улан палбан болду, туугандар, Достук айыл өкмөтүнүн палбаны. Өзүнүн атында, по кличке Геракл деген аты менен Улан палбан 5000 сомго таштады. Жунарыктан Осмонкулов Бекмамат досумун 5000 сомуна. Каерлик балбан деди? Жонарык дейт. Жок, палбан. Достук айыл өкмөтүнөн Маркс, Достук айыл өкмөтү. Азаматсың, Улан, кел, бир жакшы болуп кет, уюштуруп топко. Жомарттан Бекмамат, 5000 сом. Жогору 100 доллар. Ассалому алейкум, палбандар. Ушул уюштурган адамдарга, ушул башында жетекчилерге ушундай жакшылыктарын берсин Кудайым, дайыма эки дүйнө бактылуу болсун. Ушу жаралар менен баардыгы ден соолук болсун. Амин, Аллаху акбар. Кочкордодан келген Медет деген кел. Азаматсың, мынакей, Уланбек палбан, туугандар, Достук айыл өкмөтүнүн палбаны. Өзүнүн Геракл деген атында алып чыкты. Жогору 100 доллар. Жогору таза көтөрүп алып барып таштайсың, 100 доллар аласың. Назаралиев Эмил мырзадан. Мына Когачан аксакал, өтүң, аксакал экенсиз дагы, өткүлө. Окен, Сузак, Майлуу Суу, мына Кара Булак, аксакалдар, бүт келгиле. Жалпы коноктор, келиңиздер, аксакал, коноктор. Жогорку маарага апарып, таза көтөрүп алып барып таштайсың. Биздин Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил мырзадан 100 доллар. Бакалектин досу Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил досунан 100 доллар. Базар баба, келиң. Кош келипсиз. Биздин, мынакей, биздин легендарлуу палбан Базарбай палбан мына ушул болот, мынакей. Валейкум ассалам. Эрмек келдиби? Болду. Ошол жака өтүң, ага. Жакшы дубаңарды бергиле. Музака. Мына келип калышты аксакалдар. Мына бияка келип калышты. Суу берчи. Мына биякта кайнап атат, дымып атат. Руслан, майда. Досканадан Дурус келип койчу. Досканадан Дурус талай издеп атат. Руслан. Русландын каратын алып келгилечи. Русландын каратын алып келгилечи Кусантка. Өмүрбек. Туугандар, мынакей, биздин Кызыл Кыштак айылынан белгилүү палбаны Полот палбан да, мына биздин атактуу палбан Каныбек палбандын бир тууган иниси Полот акабыздан 5000 сом салым келди, туугандар. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Руслан, 5000диктен үчөөнү алып окугулачы. 5000 сомдон бер, досум. Муну кармап тур. Муну кармап турчу. Туугандар, азыр мына биздин аксакалдарга Райымкулов Капардан 5000 сому, Расулбайдын баласы Равшандын 5000 сому жана ошондой эле Беш Жыгачтан Байгазынын 5000 сом ушул биздин аксакалдарга бөлүнүп берилет, Кудай кааласа, дуба кылганы. Ака, келиң. Ана үчтө талон берип коюң бизге. Үчтө талон. Болот ака бар экен го. Мынакей, биздин туугандарымда менин алдымда бүт атактуу саяпкерлер, палбандар, легендарлуу палбандар келип отурушат, туугандар. Мынакей, биякта. Сузактан Үсөн, бастыр бер. Сузактан келген Үсөн дейт, келип коюңуз, Үсөн ака. Ака, мынакей, ичи кандай? Ирик эмеспи? Баскыла бер. А, жаныбар. Издеп таба албай атабыз, келгиле, аксакалдар, келгиле, кичине жол жобосун кылып коелу. Аксакалдарга мынакей дуа алганга бөлүнгөн пулдарды айтып коеюн, а? Беш Жыгачтан Байгазы мырзанын 5000 сому, Расулбайдын баласы Равшанбектин 5000 сому, Райымкулов Капардын 5000 сому, мына 15 000 сом ушу аксакалдарга азыр бөлүнүп берилет, туугандар. Алла ыраазы болсун балдардан. Мына бу жерде эң аксакалыбыз мынакей Раманкулов Камил Айыштан турат. Неде аксакалдар, эми мунун ичинде могу Сузак, Базар Коргон, Нокен кылып, бирден алсаңар, өзүңөр бөлүп аласыңар. Туура эле, туура эле. Болосуңар, а? Мунун ичинде, ооба, бизде майда пул жок, Аңыр ака. Майда жок эми бу жерде, магазин жок. Мына Нокендики мынакей. Нокен чындап эле Базар Коргонго бериң. Базар Коргондон. Болот, аба. Жеткиз, жеткиз, бекем бол, жогору жеткизесиң, жогору 100 доллар аласың. Болот, аба. 100 доллар аласың, 100 доллар. Нүкө ташта, нүкө болду. Нүкө ташта болду. Ай, машалла. А, Сузак. Сузакты Базарбай палбанга берди. Сузактыкын дагы бердик, ушуну неме кылып койгула эми. Мына жерде Капа болуш жок. Базарбай, Базарбай, бу жерде майда бар экен бирөөдө. Майдалатып алсаңар болот. Ооба, мына Сузактан келген, ооба, сиз бир дуа кылып коесузбу? Ушу салым кошкондорго бир дуа кылып коюңузчу. Ака, Муса ака, бир ылдыйкы мааранын сонун айтып коюң, анан дуа кылдырабыз. 5000 сом. 5000 сом. 100 доллар деп койчу. Дагы 100 долларбы? Ооба. Ылдый жакка дагы 100 доллар. Дагы 100 доллар экен, э. Ылдыйкы маарага дагы 100 доллар. Болду, болду. Ооба. Ушул балдар бир уулду болойлу, уулду болсо бир той берейин, улак берейин деп ниет кылып берген балдар болот баары. Ушуларга бир дуа кылып койсоң. Мына бүгүнкү ошо Азаматсың. ынтымак улактын немесинде Нүкү лидерми? Нүкө, туруп, туруп. Бир бала тилегендер болсо, уул тилегендер болсо, Аллахым уулдарды берсин. Кыз тилегендер болсо, Аллахым кыздарды берсин. Баардык уул кыздарды өмүрү менен, ырыскысы менен берсин. Көп көп кылып берсин. Ошолордон небере көрүп, чебере көрүп, өнүп өсүштү ушул биздин нокендик жаштарыбызга, ушул улакты уюштургандарга насип кылган болсун. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Рахмат, дуаларыңар кабыл болсун. Талон. Туугандар, талонду алып келдиңби? Үкү балбан, баракелде, баракелде. Ылдыйкы маарага апарасың, дагы да болсо 100 долларга аласың. Кайыпов Эдиш балбандан, мынакей. Кайыпов Эдиш досумун 100 долларын аласың. Ылдыйкы маарага апарасың. Баракелде, баракелде. Нүкү палбан аман болсун, туугандар. Машалла. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 7-чи сорунун таштаган палбан. Нокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, Нүкү палбан. Ай, машалла, Нүкү палбандын астындагы ат биздин Рахманжандан Кубаныч акабыздын по кличке Лидер деген аты менен Нүкү палбан мынакей 100 долларга таштады. Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил деген мырзанын 100 доллары биздин Нүкү палбанга насип этти. Мынакей Нүкү палбан, сен бөлөксүң дейм го, укам. Постоянно айтам го, укам, сен бөлөксүң деги. Бир жакшы дуаңы берип кет, укам. Жыгытып албайм Нүкүнү. Ассаламу алейкум, акалар, достор. Ушу кызмат кылгандар, ака, силерге дагы рахмат. Ушу эмне тилек кылган болсоңор, тилектериңер кабыл болсун. Ушу кылган эксандары, ким кайсы акалар берген болсо, салым кошкон болсо, ушулардын дуалары кабыл болсун палбандардын. Амин, Аллах. Баракелде, мына Нүкү балбан биздин Шайдан айыл өкмөтүнүн намысын коргоп, Өзбекстанга, мынакей биздин бүтүн Орто Азияга белгилүү болуп калды Нүкү палбан. Азаматсың, баракелде, бар бол. Алла Таалам мартабаңы улук, ыкбалыңы бийик кылсын. Мындан да жакшы ийгиликтерди багындырып жүрө бер, укам. Таза көтөрөсүң, ылдыйкы маарага апарып Кайыпов Жардам берип коелу, карап коелу. Ылдый жака, ылдый жака, ылдый жака. Эдиш досуман 100 доллар аласың. Ылдый жака. Ылдыйкы маарага жеткиз, палбан, бекем бол, бекем бол. Айда, айда, Акыңды уруп, камчыңды уруп келе бер, палбан. Жеткиз, жеткиз, Ташта, ташта эсеп, ташта эсеп. Ташта, ташта, болду. Ташта эсеп. Ташта эсеп. Ташта, байлап аласың деп адам. Таштай бер, болду. Болду, түштү, ака. Түштү, түштү. Калыстар тобу, келип коюңуздар, кандай болду, айтып коюңуздар. Шукар ака, кол көтөрүп коюң. Тазабы? Болду, ака. Болду, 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 болду. Ошондо кол көтөрүп туруңlar. Силерге өзү байрак берип коймокпуз, байрак менен муат, муат. Оо. Анда Ниян пычак берет эле андачы. Мынакей, улак өтө кызык болду. Жеңил болсун, биз эле ташып койдук. Сорунду айтып коюң, Муса ака, жогору жактыкын сорунду айтып коюң. Жогору жакка 10 000 сом. Жогору жакка 10 000 сом пул аласың, машалла, мынакей. Талон алып кел, Кушпак укам экен го, Кушпак укам, алып кетейин. Кушпак, талон алып кел, Мусакага жолугуп. Машалла. Баракелде, жогорку маарага апарып таштайсың. 10 000 сом пул аласың, 10 000 сом. Райцентр жеке ишкер биздин Өмүрбек инибизден 10 000 сом пул аласың, машалла, мынакей. 100 доллар салымды окуп койгула, палбандык. 100 доллар Кайыпов Эдиш досумун 100 доллар Кушпак балбанга буйруду, мынакей. Кушпак балбан, келип кой. Баракелде, баракелде, баракелде. Кушпак балбан аман болсун, Кушпак балбан. Мынакей, бүгүн Каламан улактын 8-сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, Кушпак балбан. Ай, машалла, мынакей 100 доллар Кайыпов Эдиш досумун 100 долларында Кушпак балбанга буйруду. Ат кимдики, Кушпак? Эркулдун алдын тайбасы. Ачыданбы? Ачыдан Эркул деген абасынын по кличке Тайбас деген аты менен мына Кушпак балбан 100 долларга таштады. Кушпак, бир дуа кылып кет агаларыңа, уюштуруш тобу. Ассаламу алейкум. Мына жакшылап болду. Ноген туугандар, Алла ыраазы болсун. Шаардайбыз, ынтымагыңар өркүндөй берсин. Шаардайбыз, тынччылыкта ойноп жүрө берсин. Рахмат, красавчик, мынакей укам, бар бол. Алла таалам ыйманың менен ыйык, акылың менен бийик, әбүрүң менен турук кылсын, Кушпак. Улак канча килограмм чыкты эле, билесиңерби? 50 килограмм. Биринин артынан бири. Рахмат, туугандар, келиңиздер. Таза көтөрүп жогорку жогору. 10 000 сом пул аласың, 10 000 сом. Тосуп калды окшойт, э? Азыр кыймылдап калды эле топ. Кайра дүңүп калды. Кайра кайталап бир жолу айтып койду. Түшүрүп алды окшойт. Эми ташта, ташта деп бир жолу ташта десең ташта болбойт да, туурабы? Ташта, ташта, ташта десе ошол бир жолу эле айтпайсың деп атпайбы? Идрис, келип койчу, Идрис. Өмүрбек инибизден 10 000 сом пулун аласың. Мусака, жанагы списокду окуп коеюнбу бир, а? Салым кошкондордон. Кимден? Мынакей, туугандар, биздин Нокен райондук аймактын мынакей райцентрден главврач биздин Раматылык Шамши акабыздын баласы Нуртилек мырзадан 5000 сом сорун келди, туугандар, мынакей. Жогору, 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 5000 сом. Жогору, ташта, ташта, эсеп, ташта. 15 000 сом пул аласың, 15 000 сом. Машалла, машалла, баракелде. Ылдыйкы баранын айтып коюң эми, ака. Султанды жазып коеюн, э? Султан, талонду ала кел, укам, талон менен кел. 5000 сом ылдыйкы бар. Ылдыйкы бар, 5000 сом. Неме кылчы? 5000 сомун берчи, 5000 сом. Ылдыйкы бараныкы. Ылдыйкы барага апарып тастайсың, 5000 сом пул аласың. Саймала жамаатынын атынан 5000 сом пул аласың. Ылдыйкы барага апарып таштайсың, тууганым. Туугандар, тээкти таштагыла. Эгер кашыңарда жип байланып келип калса, бербейм, айтып коеюн. Боготтон жеке ишкер Ильяз досубуздан 5000 сом келди, машалла, мынакей. Алла ыраазы болсун. Мусака, Боготтон жеке ишкер Ильяз мырзадан 5000 сом келди. Ылдый жактыкы 5000 сом Саймала жамааты, досум. Саймала жамаатынан 5000 сом пул аласың, ылдыйкы барак апарып таштайсың. Султанчик, келип койгом, Султанчик. Кырып туруп. Тогузунчу сорун болуп калды азыр, а? Жок, бөлөк. Мен өзүмдүн айтышым боюнча. Тиектерди тиек болуп атат деп атат, тиек. Эгер салбагандар бардыр го, бирок эгер кашыңарда жүрөт экен, тиек болсо жок, айтып коеюн. Рахмат, баракелде, баракелде. Баракелде, Султан палбан аман болсун, Султан палбан. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын тогузунчу сорунун таштаган палбан. Ноокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Султан палбан. Ай, машалла, астындагы аты өзүнүн аты Санжыралуу Санчо деген аты менен мынакей биздин Султан палбан 15 000 сомго таштап олтурат, туугандар. Мына, райцентрден жеке ишкер Өмүрбек инибиздин 10 000 сому жана ошондой эле 40 лет деген райцентрден көчөнүн атынан, жалпы жамаатынан 5000 сом, 15 000 сом. Келип койгон, Султан, кел, укам, бир жакшы дубаңы берип, мына уюштуруучу топко, агаларыңа бир жакшы дубаңы берип кет, кел. Мынакей, туугандар, биздин Даңазалуу Санчо деген менен жана Куртой палбан бир алтын кур 5000 сомго таштады. Мынакей, Санчону өзүңүздөр билесиздер, келиңиздер. Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиңер. Жанболот деген бирөөнүн асы менен. Чоң рахмат. Келгиле, мына трибунанын алдына. Ушу улак тынч аман өтүп кетсин. Палбандар бөөдө кырсыгы жок, үйүнө эсен аман жетип алсын, а. Аллаху акбар. Аммалас, кел, колду бер. Рахмат, баракелде, азаматсың, красавчик Султан палбан. Мына биздин Санчо менен карагылачы, кандай жоону. Биздин Байтүшүм банкынын мынакей жалпы жамааттын катарын түзүп олтурат бул Султан палбан. Баракелде, өзүнүн Санчо деген аты менен. Чайкан ага. Макул. Ноокендин аксакалдарын Абдилла чайканага чакырдым. Абдилла Чолок Терек, Абдилла укам, тебетейиң менде таштап кетишти. Мага жолугасың, Абдилла укам. Ушул жердеги чабуу Чолок Терек, Абдилла палбан, тебетейиң менде. Улактан Менден аласың. чайканага чакырды. Алла ыраазы. Шерзат. Шерзат ака, келдиңизби? Шерзат, Кызыл Кыргызстан. Айнек заводунун директору. Сизге ат келди. Шерзат мырза келдиби? Биринчи кейжи эмне кечиктиң? Эртерээк келет да болду мындай улакты. Магазиндер бар могул жерде. О, портерде магазин бар. Каалоочулар барып суу алып ичкиле. Атайын кызматка келген ошолор. Анан могул жерде ат алам дегендер болсо, ат сатам дегендер болсо, бир жерге топтолуп, машпара кылып, ошол жерде уюштуруп, туугандар, бул жерде Нүк акам сатат. Ылдый айдайсыңар, ылдый айдайсыңар. Ылдый. Карабаев Нүкү палбандагы атын сатам деген туугандар алиги. Ылдый айдайсыңар, ылдый. Биздин раматылык генерал Молдо Муса Конгатиевдин генерал деген. Ошонун атын ылдый айдагыла, ылдый айдагыла. Ылдый кымара апарасың. Ылдый айдагыла, жардам берип койсоңор, эй. Жардам бергиле бири-бириңерге. Колдоп кой, колдоп кой, палбанды колдоп кой. 5000 сом пул аласың. Саймала жамаатынын атынан 5000 сом. Саймала жамаатынын атынан 5000 сом пул аласың. Эңке палбан. Алла деп аракетиңди жаса. 5000 сом пул аласың Саймала айылынын жамаатынын атынан. Ылдый айда, ылдый айда, ылдый айда. Жардам берсеңер, эй. Ылдый айда. Көтөргөн палбанды колдоп кой, колдоп кой, колдоп кой, жеткиз, жеткиз палбан. Ылдый. Ылдый, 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 ылдый. Кумаш, ылдый, ылдый. Кумаш. Ылдый, ташта, ташта, Кумаш, ташта, дөңгө чыкпай ташта. Ылдый түштү. Эй, Кумаш, SMS кылып коймо азыр, эй. Жок, ылдый алып түшөт азыр. Ылдый алып түшө, Кумаш, ылдый алып түш. SMS. Жүтөңдө SMS. Ай, абана. Жүгөнү жок экен, Муса ака. Жүгөнү жок экен, беребиз аны. Оо. Болду, болду, болду. Сорунду айтып коюң ака эми, сорунду. Сорун 5000 сом. Дагы да болсо 5000 сом. Но тегизге алып келип таштайсың, 5000 сом пул аласың. Тегизге алып келип таштайсың, 5000 сом пул аласың. Колдоп кой, палбанды колдоп кой, тууганым, колдоп кой. Ленин жолдон, Молдо Жалилдан, Шайдандан, Ниязбек мырзанын 5000 сом пулун аласың. Мына биздин азыр аламан улакта калыс болуп жүрөт. Тегиз жерге, айткан жерге таштагыла, ылдый жогорку нерселер бербей коем айтпай. Ака, келгиле. Ака, түшпөдүм, капа болбойсуз, а? Кызсызбы? Маматкул ажыга алып бербейсиңер, нокендиктер. Эки жол тең Алишер алып берди мо. Кара Булакта дагы, кече Кыргоодо дагы уятың арам жок экен. Алып берип койгула эми аксакалдарга бирден көтөрүп. Базар Коргондо дайын салып беришти жанына. Таза көтөрүп тегизге алып келип таштайсың. Шайдандан Ниязбек мырзадан 5000 сом пул аласың. Эки палван ала деп аракетиңди жаса. Азамазы Кумаш тездетип келип кой. Баракелде, баракелде. Кумаш палван аман болсун, Кумаш палван. Машалла, Кумаш палван аман болсун. Мынакей бүгүнкү аламан улакты. Бири-бириңерге карагыла, мына торпок болсо жеңил болот. Бүгүнкү аламан улактын 10-сорунун таштаган палван Нокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Жонарык айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Кумаш палван. Ай, машалла, Кумаш ат кимдики ука? Тосколдон Курманбекова Кличка Лимон деп коет. Ha, болду. Мынакей биздин астындагы Тоскол атадан Курманбек молдонун по кличке Лимон деген аты менен Кумаш палван 5000 сомго таштады. Саймала жамаатынын атынан 5000 сом. Кел, дуаңы берип кой. Ассалому алейкум. Бүгүнкү мына тойдун көкөлөрү мына. Мокен элим рахмат, баары ушу ар дайым ушу жакшы тойлор боло берсин. Палвандар билейт албай жакшы ойноп кеттим, бөдөк атасыздар. Тойлор боло берсин. Рахмат Мокен элине. Ай, молодец. Азамасы мына атактуу палван Уларбек палвандын баласы Кумаш палван бүгүнкү аламан улактын 10-сорунун таштады. Саймала жамаатынын 5000 сомуна астындагы Тоскол атадан Курманбек молдонун по кличке Лимон деген аты менен мынакей Кумаш палван 5000 сомго таштады. Азыр дагы болсо тегизге алып келип таштайсың. Жогору болобу, ылдый болобу? Тегизге алып келип жогору, ылдый болбойт, жогору жакка. Жогору жакка тегизге алып келип таштайсың, 5000 сом пул аласың. Ленин жолдон Ниязбек ушул бекер тартып берип атат, салымын кошуп мына дрон учуп жүрөт экен. Алла ыраазы болсун. Манас медиа деген мынакей биздин жакшылыктарга кызмат кылып жүрөт ушул балдар. Супер жанагындай. Алла ыраазы болсун. Опа, ана. Жеткиз, жогору жат таштайсың, жогору жеткиз. Бекем бол, палван, бекем бол. Бекем бол, колдоп кой, палванды колдоп кой. Жогорулат. Жогору таштайсың, 5000 сом пул аласың. Жогорулат. 5000 сом пул аласың. Байлап, сайрап, эгер илип алганда карагыла, эсе эмес айтып коеюн. Шумкар ака, ныяң карагыла, ныяң. Шумкар ака, Бекказы, Байғазы, қараңыздар. Туғандар, но біздің Қарабаев, мына Уларбек палвандын бир тууган иниси Нүкү палвандын аты сатылат экен, Нүкү акабыз. Жанагы биздин Молдо Муса Конгандиев генерал агабыздын рабатылык болуп кетти азыр. Ошонун али генерал деген атынын баласы сатылат экен. Алуучулар болсо келгиле, туугандар. Генералдын баласы сатылат экен Нүкү акадагы. Кана ат каякта экен? Жерде экен? Алып кетти. Камчы жоготконуң, мага бир камчы келди. Келип алып кеткиле. Камчы жоготконуңар. Ат каерде экен азыр сатыла турган? Үйүндө экен же? Жок, ушул жерде болсо керек. Нүкү ака. Алып келип койсо чыгарып коет. Нүкү ака, ат ушул жердеби? Ушул жерде экен, Жогору айдайсыңар, жогору 5000 сом. Ат алам дегендер болсо келгиле, мынакей биздин атактуу генералдын баласы экен, жанагы Муса Конгандиев. Сеникиби? Молдо Муса Конгандиев кыргыз элинин генералы Раматылык Молдо Муса Конгандиевдин генерал деген атынын баласы Нүкү ака экен. Ошол сатылат экен, туугандар. Жакшы аттын баласы, алып калыңыздар. Жатка кетпесин. Жогору айдагыла, жогору. Жогору алып барып таштайсың, 5000 сом пул аласың, 5000 сом. Ленин жолунда Жумал сүдүрөп түштүң экен, бирок Молодец, укам, бирок айткан жерге таштаган, же ылдыйга, же жогору, жетпей калды, укам. Ленин жолдон. Салса эсе эмес. Мага кыйын, укам. Ленин жолдон Нияң мырзадан 5000 сом пул аласың. Ооба. Мына, туугандар, улак аябагандай таза болуп атат, баарыңыздар байкап турасыздар. Ала жылкы жоголбойт, арамзада моңолбойт дейт. Бекер оокат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат, туугандар. Ошондуктан адалдап сорун алганга аракет кылайлы. Туугандар, келиңиздер, а? Шерзат ака, жогору айдайсыңар, жогору айдайсыңар, жогору. Шерзат ака, барсызбы? Жогору, жогору. Бу айнек заводдун ээси Шерзат ака, Кызыл Кыргызстан. А, пахта заводпу? Ака, кана, Уларбек ака, генералдын баласын көрөйлүчү дешет. Кана ошо? А, генералдын ортосунда экен анын. Муса ака, гала кызып калды го, эмне кыласыз? 5000 кошуп кой. Үстүнө дагы 5000 сом, Руслан. Анакей. Үстүнө дагы 5000. Үстүнө дагы 5000 сом, 10 000 сом пул аласың. Жерге түшкөндөрдү көрүп калсам, мойнуңарга жип салам, айтып коеюн, эй. Туугандар, мына Райцентрден Садырбаев Кубаныч акабыздын баласы Санат мырзадан 5000 сом үстүнө. Нияндан 5000 сом. Ачам жактан келген меймандарды ham карап коюп бергиле, эй, балдар. Санаттан 5000 сом. Ортодо жалаң эле меймандар экен, эй, бириңерге койбойсуңарбы? Жалаң базар коргон турат таңгыла. Боготтон налоговый биздин Данияр акабыздан 5000 сом келди, Муса ака. Боготтон Данияр акама 5000 сом. Алла разы болсун, Данияр акабызга дагы Алла таалам өмүрүнө, ырыскысына, ыйманына, тапка тутканына. Мына үстүндө карап, мына галан ортосунан чекесин карап турат, адам түшпөсүн, эй. Ооба, только калыстар басса болот, калыстар байкап турат, себебичи. Калыстар тобу байкап турат, туугандар. Ошентип тартып жардам бергиле, жардам бере, жогору айдагыла. Аттын үстүндө жардам бере. Жогору айдагыла, мына. 10 000 сом пул аласың Шайдандан. Нияң мырзадан. Жогору, жогору, жогору. Шайдандан Нияң мырзадан жана ошондой эле. Жогору, ылдыйда сорун жок, жогору. Ылдыйга сорун жок, бербей коем, айтып коеюн. Алишер, ким жетелеп кетти азыр? Жогору айда. Жогору, тегизге, тегизге, тегизге. Таштабай алып келгин, таштабай алып кел, торпокду алмаштырып коёлу, таштабай, ука. Айбек, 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 таштаба. Айбек, бияка, мен жака алып кел, таштаба, таштаба. Ал, ал, аралашпагыла, калганын кал, болду, торпокду алмаштырабыз. Ана калыстар гана, торпокду алып чык, алып чыкма. Айбек, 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 укам. Таштаба, таштаба, Айбек. Токтотсоң. Жок, мага келе берсин. Айбек, Айбек, токтот, укам, болду. Ташты. Болду. Токтот деп койгула, болду. Айбек. Торпокду тартып машинанын түбүнө түшүрүп койгулачы. Лияң, алып кел. Жок, портерден алгыла. Айбек, Лияң, жогору таштагын, Лияң. Айбек, бери таштап кой, алып кел. Бери таштап, бери таштап кой. Ташта, Айбек, ошол жерге. Тагына түшүрүп кой. Таштап кой, эч ким тийбейт, болду. Айбек, талон алып кел, талон, ака, эките талон алып келгиле. Талон мен берем. 5000 сомдон экөөнү алып келгиле. Азаматсыздар, туугандар, азыр башка торпок ташталат, туугандар, эй. Айылга барбасаңар, улак таштаган жерге. Бияка тула жок таштап берет азыр. Туугандар, жерге түшпөгүлө. Бу калыстар тобу. Ушул жерде, мына, генералдын баласы, кана бу жерде бирөө сурады эле. Мына, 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 мына. Ушул генералдын баласы болот, сатылат, туугандар. Калуучулар келип соода кылыңыздар. Торпок. Ажакада экен, этият болгула. Ha, тешесиңер. Мына торпокту тешет экен пай, тур тургула. Чарап жал бергиле. Тешип койсун азыр. Бычак бергиле, бычак, бычак. Мусака. Ой. Болду, болду. Азаматсың, туугандар. Баракелде, баракелде. Машалла, Айбек палбан аман болсун, туугандар, мынакей бүгүнкү аламан улактын 11 соорунун таштаган палбан Ноокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан Айбек палбан. Ай, машалла, мына Айбек палбан Казыбек палбандын баласы. Салымдарды окуп туруп бер. Салымдар мынакей бизден Садырбаев Кубаныч акабыздын баласы Санат мырзадан 5000 сом. Мынакей биздин Шайдандан Ленин жолдон Нияң мырзадан 5000 сом, 10 000 сом мынакей Айбек палбанга насип этти, туугандар. Астындагы биздин мыкты палбандын баласы Нурдолот мырзанын по кличке Торчик деген аты менен мынакей Айбек палбан 10 000 сомго таштады, машалла. Кел. Бычак келдиби? Дуаңы берип кой мына агаларыңа. Ассалому алейкум. Эй, Окен эли. 5000дан окуп, ажаба, ажаба, жогору таштап бер. Ажаба, даңгал таштаң бирок, даңгал. Ушундай улактар көп болсун. Таштаң. Болду, таштаң. Ажаба, таштаң. Кетип калды да. Талонду берип койгондо, Мусака, биз адашып калбайлы. Ооба, талонду берем мен өзүм. Ажабама берем өзүм ана. 5000ди окуп койгула. Так, биздин Кочкор Атадан Жомарт палбандан. Палбандар, алтын кур. Ылдыйга алтын кур. Алтын кур дейт, мынакей биздин алтын кур сайылып атат. Туугандар, мынакей жана бир алтын курду агасы Тилек мырза сайып берди эле, азыр биздин ушу Залкар жана Иса деген укалары экинчи алтын курду саят, туугандар. Мына Мандай абаздын балдары, мынакей бар болуңуздар. Ат ордун тай басат дейт, мынакей Мандай абаздын балдары ушундай Нокен ынтымак улагына салымын кошуп атат, алтын кур аласың. Маматкул ажы, келип коюң, Маматкул ажы. Алкажы. Маматкул ажы, келиңиз. Мына ажабага мына жерден неме кылып койду эми. Даңгал ашырбай койдуңар, беребиз эми. Базар коргондо берсек, анан башка жакта берсек, анан бербей чыгып жатканбыз. Алигиндай болду деп жүрбөгүлө. Кочкор Атадан Жомарт палбандын 5000 сому Маматкул ажыга мынакей ыйгарылды. Келиңиз, Маматкул ажы, келип коюңуз. Алтын кур. О, Жаңыбай аканын баласы Эрлан бияка түшсөк чакыргон. Ой, Жаңыбай аканын баласы мына Эламан палбандын укасы Эрлан. Бияка келчи трибунага, издеп атышат эдиштер мына. Эмеле Нурбектер. Ажака, келиң. Колуңузду бериң. Анан дуаңызды дагы. Мына алтын кур, тиек, жип. Эгер кашыңарда колуңарда тиегиңер болсо бербейбиз. Мына балдар карап көрүп калган болсо бербейбиз. Анан чырылдап келбегиле, айтып коеюн. Туугандар, улак болсо ушундай таза улак болсун. Нокенибиз өнө берсин, өсө берсин. Элибиз ушу ынтымактуу улак кыла берип, дайым жакшылык үстүндө жүрүшкө Алла Таалам насип кылсын. Палбандар хам тынч аман жүрсүн, эс аламан ушинтип бар жогу соо үйүнө барышка Алла Таалам насип кылсын. Аллаху акбар. Ажаба, ошо Туранга дагы алып барчуга бир отдельно дуа кылып коюңчу. Талон берип кой. Талон бериң. Туран, айтып эле жүрөм, өнө бер, өсө бер. Ушундай булбулдай үнүң таңшый берсин, элдин кызматын кылып, элдин алкышын алып, элдин баласы болуп жүрө бер. Аллаху акбар. Рахмат, аба, бар болуң, жүзгө чыгып чал болуң. Аракет кылабыз, кана палбандар. Биздин ушул аламан улактын көркү ушулар болот мына. Маматкул ажы, Шамыр айштабыз, Улаш айштамдар. Биз Нокен районунда өзгөчө орду бар инсандар ушулар. Мажит абабыз мынакей. Ол. Не дейсиз? Микрофонду? Жаңжалдашпай, жөн, адам түшүрбөй, жөн чапкыла. Ала жылкы жоголбойт, арамзада моңолбойт, тууганым, эй. Бекер оокат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат. Биздин мына башка жактар билбесе, ушу Шумкар деген Максым бар. Ооба. Нак айтат. Базар коргондуксунбу, сузактыксынбы, нак өзүн айтат. Улакты бузбай эле өтө ширин болот да, туугандар. Бунда сорун жок. Bunга сорун жок. Баштан сайып көтөрүлүп чык. Алтын кур сайып эле. Алып чыга бергиле. Ооба, таза сайып беребиз, эй. Правиланы бузду эле. Алтын курду таза сайабыз. Биздин мынакей эсеп эмес болду, ким Рабатылык. Биздин ушул Нокен районунда өзгөчө орду бар инсан эле. Алла рахматын алсын. Биздин Мандай абабыз. Мандай абабыздын балдары мынакей. Ат ордун тай басат дейт. Мынакей Мандай абабыздын балдары эки алтын кур сайып берип атат. Биринчисин Мынакей крутой палбанга насип кылды. Тилек. Бирок сорун жок экенин айтып тур. Сорун. Сорун жок. Азыр сорун жок. Анан саябыз. Азыр сорун жок. Аттар тургузуп коелу. Болду, болду ака. Эм? Жок, азыр чиптеке. Азыр ким алып чыкса дагы мына ошо түбүндө жүрүп аткан башка камчы бир чапкылачы, мен жооп берейин. Ана. Жерге түшпөгүлө, эй. Көтөргөн улакты жулуп алды. Максим, карачы. Тыдар ака бир сөз айтып жерде. Карап койгулачы. Казы. Айтып койдуң, айтып койдуң. Тынар ака сөз. Айтып кой. Тиет адам го. Ака. Айтып кой. Жок, кагыла. Мени мажбур кылды деп койбосун кийин анан. Мажбур кылды. Аракет кылабыз. Азыркыда сорун жок экен анакей. Мээнетиңер талаага кетет да ушинтип. Максим. Мында сорун жок балдар, ама айтып коеюн, ызылдап жүрбөгүлө.